Бул ошол сел келгенде же болбосо суу булганганда мына ушул фильтр суунун ылайылыгына карабастан тазалап бере алат. Суунун сел келген абалды көрүп атабыз. Азыр ушул система аркылуу биз бул контейнер ичиндеги фильтрге сууну куябыз. Ушул сууну, эгерде ушул иштей турган болсо, система пилот негизинде, анда ушундан биз Ош шаарына 1500 даана коюшка туура келет. Именно система, ушул системанын өзүнөн аз убакытта, кыска мөөнөттө таза суу чыгарып берет, булганган сууну. Бүт баары дүйнө, өнүккөн өлкөлөр, мына ошол Баку шаары, мына Кытай мамлекети, Казакстан, Россия мына ушул системаны колдонот. Биз мындан башка мындай альтернативалуу, коопсуз башка система көрбөгөндөн улам ушул системаны тандоо алдында турабыз. Бул боюнча биз эксперттерге дагы берип атабыз жыйынтыктарды, анализдерди. Эксперттер 10 күн ичинде жакшы деген жыйынтыкты беришти. Эгерде биз муну каражатын тапкан болсок, бул компания менен жеринде да барып көрүп келебиз, анда биз ушул системаны, кудай буюрса, Ош шаарына орнотобуз деген жакшы ниетибиз бар.